Билесизби? Ооба, кызым. Аймончоктун туулган күнүнө ата энеси айфон подарить этишиптир. Мен ага деле айфон туулган күнүмө бергилечи, белек кылып. Ий, жаным менин, мен папаң менен сүйлөшүп, сенин туулган күнүңө айфонуңду чалып берем, э. Кызым, баягы билесиңби, биз экөөбүз сага платье албадык беле? Ооба. Ошол платьени кийип келе, хорошо, кызым? Анан Ай, мен унутуп калган турбаймынбы? Айгүл курбум мени ОРТга даярданабыз деп чакырбады беле? Ай, тайэжем жооп берер экен. Тайэже. Иә. Ошо Айгүлден курбум мени ОРТга даярданабыз деп келип кетти эле да, мен барып келсем болобу? Эй, кыз, эй, кайдагы окууну айтасың да, үйдө жумуштардын баары турат, а сен болсо эмне, окуп мидарис болом деп чечтиңби? Тайэже, мен жумуштардын баардыгын бүтүрүп койдум. Эй, кыз, эй, сен менен көп жерге тийбегиниң, уктуңбу? Назбике кызым вечеринкага кеткен болчу, а сен болсо анын кийимдерин жууп, тазалап, келгенге чейин тамак жасап койгунуң, ужин, хорошо? Макул, тайэже. Бар. Эгерде апам болгондо, бунун баары болмок эле. Апаке, сен эмнеге мени таштап кеттиң? Мен бул жакта канчалык кордук көрүп жатканымды сен билесиңби? Мен окугум келген, мен келечекте чоң врач болгум келген. Эми сенин жоктугуң кайган бул жакта мен канчалык кыйналгам, билесиңби? Мага канча адам мээрим берсе дагы, мага канча нерсе берсе дагы, сенин мээримиң мага жетишсиз, энеке.